Бүгүнкү күндө санариптик өнүгүү уюмга мүчө өлкөлөрдүн ичинен Түркияда, Казакстанда, Азербайжанда жакшы өнүккөн. Казакстан санариптик өкмөт программасын ишке ашырууда дүйнөдө мыкты 20 мамлекеттин катарына кирсе, Түркия кибер коопсуздукту камсыз кылууда 200 мамлекеттин арасынан 11-чи орунда турат. Учурда 84 миллион адам интернетти кеңири колдонуп, мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн 80%га жакыны электрондук негизде жүргүзүлөт. Bugün teknologiyanın zamanı. Pandemiyadan kiyin sanariptik transformasiya ılдамдап, biz anı günümdük turmuşta koldono baştadık. Bizde kiber koopsuzduk boyunca 4 yıllık uluttuk programma bar. Adamdık resurstu önüktürüü bağıtındagı programmanın alkağında jarandarga tez jana jetkiliktüü kızmat körsötüü milleti koyulgan. Кыргызстандын аймагында 31% кең тилкелүү байланыш орноп, калктын 98% 4G технологиясы менен камтылган. Түндүк санариптик платформасында мамлекеттик органдардын жана жеке компаниялардын 300 ашык маалыматтык системасынын ортосунда маалымат алмашуу 1 миллиардтан ашык транзакцияга жетти. Айдоочулук күбөлүк, ID карта, транспорттук каттоо жөнүндө күбөлүк, электрондук күбөлүк ушулардын бардыгы юридикалык күчкө ээ. Вся бумага у нас уходит. Кагаз документтер акырындык менен колдонуудан чыгып күчүн жогото баштайт. Бул убакыт түнөмдөп, ашыкча чыгымы жок элди тейлөөгө шарт түзөт. Жыл өткөн сайын биздин системага туташкан органдардын саны өсүүдө. Азыр дээрлик бардык социалдык, экономика, бизнес, билим берүү, медицина багыттарында калкты электрондук тейлөөгө мүмкүнчүлүктөр бар. Жыйында министрлер мамлекеттик кызматтарды санариптештирүү, акылдуу шаар, телемедицина, акылдуу айыл чарбасын, билим берүү жана башка тармактарды өнүктүрүү үчүн шарттарды түзүү аракеттери боюнча талкуулады. Келечекте Түрк мамлекеттер уюмунун алкагында бирдиктүү документтер иштелип чыкмакчы. Мунун себеби эмне үчүн биз Түрк мамлекеттер уюмунун алкагында ушундай иштерди жүргүзүп жатабыз? Себеби жалгыз бул жерде кыйыныраак болот да. Ошол эле бул жерде көп техникалык нерселер бар. Биздин проекттердин ишке ашырылышы менен бул да көп жеңилдик тап келет. Өзгөчө бул экономикада, бизнесте. Себеби биз жана транспорт дейбиз, ошол биздин бажы дейбиз, ушунун баары санап иштерилип бүтсө, анда биздин ишкерлерге дагы, биздин жарандарга дагы жеңилдик болот. Отурумдун жыйынтыгы боюнча Түрк мамлекеттер уюмунун маалыматтык коммуникациялык технологиялар үчүн жооптуу министрлеринин 5-чи кеңешмесинин биргелешкен декларациясына кол коюлду. Анда IT тармагын өнүктүрүү, жасалма интеллектти жайылтуу, смарт дата программаларын бардык аймактарда кабыл алуу жана Түрк ааламындагы жаңылганууга карата бардык санариптик ыкмаларды колдонуу демилгелери бар. Министрлердин келерки 6-чы жыйыны Азербайжандын Баку шаарында өтөт. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Фалатоо 24.